Урматтуу достор, Бимар супермаркеттер тармагы бардык мусулмандарды ыйык Рамазан айы менен куттуктайт жана ооз ачаар убагында суу жана курмаларды бекер сунуштайт. Ыйык Рамазан айы бою Бимар супермаркеттерибизде оозуңузду ачсаңыз болот. Орозоңуздар кабыл болсун. Чындыгында бала бойго бүткөндөн баштап, төрөлгөндөн, алгачкы күндөрдөн, айлардан баштап, алгач өзүнүн апасыны, энесини көрүп, ошонун жүзүнү таанып, колуну таанып, үнүнү таанып, ошонун таасир алып чоңое баштайт. Мына азыр окумуштуулардын айтуусу боюнча, ошо балага алгачкы бир жылуу мээрим менен дагы, сүтү менен дагы, үнү менен дагы тарбияны берип баштаган бул эне экен деп, ошол эле учурда эми энелердин өзүнүн бала эс тартып, жарым жыл, бир жыл, 2 жыл, 2-3 жаш, 4-5, 6 жашка чейин көбүнчө эненин, ата эненин кучагында болот. Ошол үчүн биз айтабыз, дүйнөдө эң кичине, эң күчтүү, эң түбөлүктүү мектеп бул үй бүлө. Эң алгачкы жана түбөлүктүү тарбиячы бул ата менен эне деп. Эми ошондой болсо, демек эне алгачкы кезде, биринчи кезекте эне өзү балдарга жакшы тарбия бериш үчүн эне өзү тарбиялуу болуш керек. Өзү, мына жана айтып кеттик, өзүндө кайсы бир даражада билим, маданият, ыйман, адамгерчилик, кругозор, анан тарбия боюнча эң жөнөкөй, эң элементардык бир жол жобосу, методдоруну билүүсү керек. Себеби эс тарткан сайын балдар бардык таасирди энеден, атадан ала баштайт. Мына окумуштуулардын айтуусу боюнча балдардын мээси 6 жашка чейин, 6 айга чейин балдардын мээсинин 50% клеткалары калыптанат экен. Анан 6 айга чейин, 3 жашка чейин болсо 80% калыптанат экен. Андан ары ошонун базасында алардын сезүү, кабылдоо, анан элес, анан ойлоо жана башка сапаттары ошонун базасында өсүп чыгат экен. Мына ошол жана жогоруда айттык, мына ошол сезүү, кабылдоо алгач айлана чөйрөдө биринчи кезекте энеден болгондуктан эненин өзүнүн ден соолугу, мына өзүнүн мындай мамилеси, үнү, өзүнү бүт бардык турган турпаты, баскан турганы бардыгы атанын дагы түздөн түз тарбиялык мааниси болот экен. Ошол үчүн мына үй бүлөдө эне канчалык сабаттуу, маданияттуу болсо, балдар ошончолук таалим тарбиялуу болуп өсөт экен. Анан эненин бала тарбиясы дагы өтө чоң мааниси, ролу бардыгынын дагы бир себеби мына ислам тарбиясы да, анын ичинде хадистерде эне бул медреседир деген сөз бар экен. Бул өтө чоң маселе. Демек эне бул медреседир дегени, бул демек ошо эне бул медресе, билесиздер, бул окуу жайы. Демек эне ошол балдар үчүн өзүнчө бир окуу жайы болуп эсептелет экен. Анын баскан турганы, сүйлөгөнү, мамилеси, турмуш тиричилиги балдарга, үй бүлөдө күйөөсүнө, бир туугандарга
чоңдорго, табигатка, жаныбарларга мамилеси бардыгы балага түздөн түз сабак болуп эсептелет экен. Тарбия, ата эне тарбиясы дегенде биз көбүнчө отургузуп алып, насаат айтып, аларды бир чектеп, же жазалап, же мактап эле эмес, мына ушул нерсеге маани бериш керек. Ата эненин жашоосунун өзү тарбия. Алардын эмгеги тарбия, турмуш тиричилиги тарбия. Ата менен эненин өз ара мамилеси, башкаларга мамилеси өзү тарбия. Анткени балдар ушул убакта сензитивдүү мезгилде бардык нерсени өзүгө кабыл алган учуру болот. Ошол үчүн алардын жана айткан сезүү, акыл, эс, тарбиясы, табити дагы бардыгы ата энеден түздөн түз өтөт экен. Эгер ата эне ак көңүл, эмгекчил, жылуу жумшак, мээримдүү, адилеттүү, камкор адамдар болсо, тыкан, бардыгы жогу так, жыйнактуу, үй тиричилиги дагы таптаза бардыгы жогу болсо, ошол балдарга дагы түздөн түз бардыгы өтөт экен. Мына ушуга маани берип, ушу бала тарбиясыга көңүл бөлүү керек. Балдарда сүйлөшүү маданиятыны, адеп ахлакты, ыйманды, мындай инсап, адамгерчилик, камкордук, мээримдүүлүккө тарбиялоого дагы жана ошондой эле эстетикалык тарбия, бардык ишти таза, адептүү, жыйнактуу, сулуулук эрежеси менен жасоого тарбиялоо дагы эң маанилүү. Өз элини, жерини сүйүүгө, айныкса мына шаардык ата энелерге айткым келет. Мына балдарыбыз балкондук балдар болуп калбасын, элдик балдар болсун. Элдин, айылдын, табигаттын, жаныбарлардын кадырын билсин. Жөнөкөй элдин тилини, өз эне тилини билген, өз эне тилиде сүйлөгөн, чоң ата, чоң энелерди, айылдан келген элди, жалпы эле айыл жерини, кыргыз жерини сүйүп, урматтай турган кылып тарбиялоого биздин ата энелерибиз маани берсе эң жакшы болот. Урматтуу достор, Бимар супермаркеттер тармагы бардык мусулмандарды ыйык Рамазан айы менен куттуктайт жана ооз ачаар убагында суу жана курмаларды бекер сунуштайт. Ыйык Рамазан айы бою Бимар супермаркеттерибизде оозуңузду ачсаңыз болот. Орозоңуздар кабыл болсун.